Акыркы учурда Адахан Мадымаровдун саясий кадыры өсүп бара жаткандыгын көрүп, айрым саясий оппоненттери Мадымаровго каршы жалган жала таратып жатканы көрүнүп калды. Мадымаровго карата каралуу кампаниясы ачык айрым жүрбөй, ууручасынан бекинип, фейк аккаунттар аркылуу жүргүзүлө баштады. Мисалы, бир ай мурда Жалбырак ТВ каналынын атын жамынган Facebook баракчасынын Жалбырак деген белгисиз баракча ачылды. Анда Жалбырак ТВнын логотипин жана белгилерин пайдаланып, Мадымаровго карата негизсиз каралоолор айтылып жатат. Мындан улам Жалбырак ТВ YouTube каналы Facebook'тагы фейктердин аракети менен ачылган Жалбырак аттуу баракчага, ошондой эле андагы таратылып жаткан маалыматтарга тиешеси жок деп билдирет. Биздин Facebook'тагы баракчабыз Жалбырак ТВ Сентябрь жана YouTube каналыбыз Жалбырак ТВ деп аталып турат. Ал эми фейк аркылуу жалган маалымат тараткандарга тиешелүү органдар териштирүү иштерин жүргүзүшү зарыл деп эсептейбиз.